Ассаламу алейкум, туугандар, жалпы Так маалымат каналыбыздын катталуучулары, жалпы жамаат, достор, Ноокат шаарынан дагы бир жолу жалпыңыздарга салам айтам. Бүгүн буюрса 10 август 2026 жыл, апта күнгө дүйшөмбү, аптанын биринчи күнүндө турабыз. Саат болсо 11:27. Достор, түшкө чейинки валюта курс баалар: Азия банкта рубль 1,040 тыйын сатып алуусу, доллар 87,40, евро болсо туп туура 100 болуп турган кези. Достор, комментарийга сөзсүз түрдө жазыңыздар, кайсыл жактан болосуздар, кайсыл жактан көрүп атасыздар, ошол нерсе бизге кызыктуу. Бакай банк доллар 87,30, евро 100, рубль болсо бул жакта дагы 1,040 тыйын. Исламик банк болсо рубль туп туура 1ге 1, доллар 87. Туугандар, анан бизге сөзсүз түрдө подписка болуп, мына мен сиздерге жазуу түрүндө дагы эскерте кетем, айта кетем, лайк басып турсаңыздар, буюрса, бизге ошол нерсе колдоо болот. Ар бир видеобузга, ар бир чыгарылышыбызга аянбастан, кызганбастан сиздерден бекер болгон лайкты басып коюңуздар. Обменниктер, акча алмаштыруучу жер: рубль 1ге 1, доллар 87,40, доллар 87,40. Так, эми болсо мен сиздерге Капитал банктагы, анан Дос банктарды курстарды көрсөтөмүн. Капитал банк рубль 1,045, евро 100, доллар болсо 87,30. Дос банк болсо рубльдун абалы 1,050 тыйын, доллар 87,40, евро болсо 100. Рубль 1,050, кечээги күнгө караганда бир топ жакшы. Дагы рубль көтөрүлсүн дейбиз. Андыктан биз менен бирге болуп туруңуздар. Ноокат шаары.